Ассалому алейкум, Жаңы Кабар KG YouTube каналынын катталуучулары, саламатсыздарбы? 25 сентябрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип бермекчибиз. Курс валют. Биз менен болуп, каналды колдоп, лайк басып, досторго бөлүшүп коюңуздар. Жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасын бир жолу басып, коңгуроочону басып койсоңуз, ошондо биз киргизип бараткан видеолорду биринчилерден көрүп, кабардар болуп турасыздар. Анда эмесе, баштадык. Жетиген: доллар 83, евро 82 сом, рубль 347. Көрүп алыңыздар: доллар 83, евро 82, рубль 1 сом 34 тыйын. Союз ЛТД: доллар 83, сатуу 84, евро 82 сом, сатуу 83, рубль 347, сатуу 377, туугандар. Союз ЛТД Инвест: доллар 83, сатуу 84, евро 82 сом 30 тыйын, сатуу 83 сом 30 тыйын, рубль 346, сатуу 376. Стрим: доллар 83, сатуу 84, евро 82, сатуу 83, рубль 346, сатуу 376. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар, кечиңиздер көңүлдүү улансын. Ката кемчиликтер болсо, алдын ала кечирим сурайбыз. Сиздер менен Жаңы Кабар KG каналы болду.